Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? Алдыңыздарда турган Мерседес Дельфин, Дельфин сатууга коюлуп жатат. Эгер араңыздарда дал ушундай Спринтер, Мерседес Дельфиндерди издеп жүргөндөр болсо, андыктан назар салып видеону көрүп туруңуздар. Чыгарылган жылы канча, ака? 2008. 2008-жылы чыгарылган. Объем 2,7. Объему 2,7. А линиясы менен. А линиясы менен, а? Линиясы менен. Линиясы менен сатылат. Ош Андижан линиясы менен сатылат экен. Өзү Дельфин, бул Спринтер, абалы жакшы, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Андижан Ош линиясында каттап жүргөн. Документ боюнча канча орун, ака, ичинде? 20 орун. Азыр ичине көрүп, наркы капталынан кирип көрсөтөбүз. Назар салып туруңуздар. Мына, бисмилля. 20 орун. Потолокторун көрүп атасыздар, күрөң түстөгү, кадимки кожаный сыяктуу потолоктор. 20 орун экенин документ боюнча эске алыңыздар. Бар жогу жакшыбы, ака? Ооба, зор. Мына магнитофондордон бери коюлган. Пробеги 361 000 пробеги менен. Алдыда эки адамдык орундуктар дагы бар. Ал сиздерге баасын айтабыз. Баасы канча болот, ака? 17 сурап атам. 17 миң доллар машинасы. А линияны эмне кыласыздар? Линиясы менен кошо да. Кошо, линиясы менен кошо 17 миң доллар сурап атасыздар. Мына. Жакшы. Обмен вариант жолдоручу? Жеңил машина болсо, үстүнөн акча кошуп берсе болот. Жеңил машина болсо, үстүнө акча кошуп берсе боло берет. Сүйлөшөбүз. Мына. Мунаны көрдүңүздөр. Бар жогу законный. Жакса чаласыздар, аласыздар, шарт жумушту кыласыздар. Ош шаарында кайрылыңыздар, сураңыздар. Сиздер менен мен Талап Абдыкадыров болдум. Кийинки эфирден жолукканча сак саламатта туруңуздар.